Асма айылы, Дүйшөбаев Алмаз агабыздыкы, Шерхан аттуу кочкор, 192 килограмм. Машалла, жакшы, жакшы болсун. Мына караңыздар, машалла, берекесин берсин. Мына бул да чемпион болгон. Көк жигулин, ушул кочкор кантип турат? Былтыркы күзүндөгү ушундай көргөзмөдө бул да чемпион болгон. Калмет аба, канча? 1 метр 4,5 сантиметр. 1 метр 4. 1 метр 4,5 сантиметр. Республикасынын Ысык Көл облусундагы Арашан кой чарбачылыгынын бирикмеси Ысык Көл облустук эт май багытындагы Арашан кой тукумунун көргөзмө сынагынын жеңүүчүсү, биринчи орунду багындыргандыгы үчүн оор салмактагы Дүйшөбаев Алмаз мырзанын кочкору 192 килограмм менен жеңишке жетип отурат. Баш байге көк жигит. Ушул келип берген элдин чогулткан акчасынан атайын акчалай да сыйлыгы бар. Аман аба. Бериңиздер. Кел, блогерлер, отуруп бергиле. Отуруп. Аман аба. Отур. Аман аба, бир сүйлөп эме кылып коюңуз, а. Ушул менен Аман абанын сөзүн угалы, анан жыйынтыктайлы. Кочкор түп району, Тасма шаары. Түптүктөр азыр болуп турган кезде. Ой, андай көрөр бастыктар. Эми, урматтуу бир туугандар, эми бүгүн анча мынча аз болсо көптөй көрүп, көп болсо мындай көрүп, мына ушу асыл Арашан 09 коому жана райондордун төрагалары, райондордогу мал баккан чарбакерлердин баары ушул бүгүнкү көргөзмөгө чоң салым кылышты. Баарыңыздарга чоң рахмат. Аман эсен барыңыздар, үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Алмаз, сизге кааларыбыз, дагы дагы көп көп чемпиондорду чыгарыңыз. Кубокты бердик, медальды бердик, грамотаны бердик. Кудай буюрса, мына атың барда эл тааны, атаң барда жер тааны дегендей, мына бир кочкордун аркасынан мына эме деген эл таанып атат, кудай буюрса. Эми кут болсун, бул машина бай экен. Баарыңыздарга чоң рахмат келип бергениңиздерге. Эми бир сураныч, анча мынча мусор болсо, көтөрө кетип урнага салып койсоңуздар, бир туугандар. Сураныч. Бүгүн да, кудай буюрса, мына Каракол шаарынын карамагына ушул мал базары өтүп атат. Мал базардын астында мына биз ойлогон эмеспиз, именно ушул күнү өтөт деп, бүгүн мааракеде болуп атат, кудай буюрса. Мал базарыбызда көлдүн элине ак жолтой базарлардан болсун, ийгиликтүү базарлардан болсун. Баарыңыздарга келгениңиздерге чоң рахмат. Үйлөрүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Сиздер да мына ушуга окшогон кочкорлорду багып, көп көп чемпиондорду чыгарыңыздар. Рахмат баарыңыздарга. Машинеге отур да.